Окубаган балага күйөөгө тиет белеңер? Наверное, нет. Скорее всего. Образование намного нужнее, думаю. Окубаган балага турмушка чыгат белесиз? Жок. Чыкпайт белесиз? Жок. Мектепти эле бүттү? Жок. Жок. Эмнеге? Билбейм. Баланын понятиясы вообще эмес болуп атат. Мен окуган баланы эле тандайт болчумун, бирок адамдарды мындай окуган же окубаган деп бөлгөнгө болбойт деп ойлойм. Балким, окубай туруп эле ал көптөгөн ийгиликтерге жетет. Адамдын ары жагынан да окубай деле акылдуу болуп кетсе болот го. Вы думаете, образование не самое главное, да? Ну да. У меня дядя не учился, и он сейчас очень много зарабатывает. Окубаган балага кызыңызды берет белесиз? Пешенеси туура келип калса, берет эле. Мен да окубаган балага күйөөгө тийгем, мисалы. Азыр эми бул заманда баардыгы эле окуган кыз алып калышты го. Менин оюмча, окуган кызды келин кылган жакшы деп ойлойм. Келин кылып эле алганмын алып. Окубаган кыз болсо деле, ымандуу, жакшы кыз болсо, ала беребиз. Ол окуган окугандай эме эмес, бактылуу болсо болду балабыз. Окуган кыздардын деле билимсизи, мамилеге жоктугу көп кездешет. Жакшы билим менен жетпеген нерсеге жакшы кулктун өзү жетесиң деген сөзгө мен ишенем. Эмне болуп туруп окубаса? Окуса, андан жакшы негизи. Ал эми окубаса деле, мүмкүн, окутуп аларбыз.